Samassarvı biz Aksu, rayonun Aksu ayılında turabız. Бул видеону Аксуу районунун Теплоключенко айылынын кире беришиндеги жаңы конуштун тургуну Айнагүл Шамырова тартып WhatsApp аркылуу жөнөткөн. Видеодо ал бир топ убакыттан бери чечилбей келе жаткан маселелерин айткан. Бул боюнча чыгармачыл топ жеринен таанышуу үчүн барганыбызда Айнагүл Шамырова үйүндө жок болуп чыкты. Бирок бул жактагы маселени кошуналары тастыктап беришти. Бияка жаңы келгенде эле башында свет маселеси менен кайрылганбыз. Ар жакта кошуналарыбыз 6 ай свети жок жашашкан. Анан ага чейин биз бул байкелерден эле тарттырып жашап атканбыз. Свет маселесине кайрылсак эртең бүгүндө эле анан өз күчүбүздү салып эле өзүбүз бүт коюп орноштуруп алганбыз. Суу маселеси чечилет, жолуңар постоянно сүртүлүп турат деген тоже жок да. Аталган жаңы конушта негизги маселе ичүүчү таза суунун жоктугу. Бул жакта отурушкан 3-4 үй бүлө сууну алыстан ташып ичүүгө аргасыз. Анда-санда агып өтүүчү арыктагы суу тургундардын жашоосун кыйла жеңилдетет. Күнүмдүк тиричиликке арыктагы сууну пайдалануу менен таза суу ташууга азыраак катташат. Учурда ал арыкта дагы суу жок экен. Андыктан кичинекей Эржан арабасын сүйрөп эки көчө арыстыктагы сууга жөнөдү. Муну менен канча жолу алып келгенге туура келет күнү? Күнгө 2 жолдон. 2 жол ошол суу жетеби анан күндө? Же үйдөгүлөрдөн башка бирөөлөр да суу ташыйбы? Үйдөнбү? Жок. Сен эле ташыйсың, э? Ага. Кошуналарыңар да ташышабы? Ага, ташышат. Канча убакытта барып келесиң? Бул убакытта бир 15 мүнөттө. Тургундардын нааразычылыгын жараткан дагы бир маселе туш келди жерге төгүлгөн чириндик картошкалар. Картошканын сасыгынан дем ала албайсың. Жаздын күнү үйгө чейин сасыйт. Башында бир алып койду, андан кийин кайра эле уже бир жума, эки жумадан бери тулган мусор. Аябай сасыйт, окуучулар өтөт. Ар жакта кошуналар бизге жалоб кылып атат. Силер кыйкырып айтып, силер алдыртышыңар керек депчи. А бизди тоготушпайт. Тургундар бизге төгүлүп жаткан картошка тууралуу видео маалыматты 24 мартта жөнөткөн. Ал эми биз 16 апрелде барганда көрүнүш дагы эле ушундай. Бул маселе боюнча аталган жайдын ээси менен телефон аркылуу байланышып, төмөндөгүдөй жооп алдык. Кандай десем картошка сатылат да, например, анан картошка чириги чыгат, 2-3 күн турат же 3-4 күн турат дагы бир машина топтолот, ошондой эле резкий чыгарабыз. Эми 2 тонна менен чыгарбайбыз да, бир машина болот, ошого ылайыктап туруп эле сразу чыгарабыз. Бул маселе боюнча өткөндө сходто айтылган деп айтып атпайсызбы? Бул боюнча эми иш алып барабыз. Теплоключка айында грейдер бар, бул боюнча тапшырма түшүрөбүз. Жолун постоянно карап туруу боюнча. Анан таза сууну жеткизүү боюнча тапшырма беребиз. Иш алып барабыз. Аталган жаңы конуштун тургундарынын көйгөйүн чечүү аракеттери жакынкы убакта чечилери убадаланды. Элиза Нурматова, Элчибек Кыштообаев, Ош Пирим жаңылыктары.